Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Манас районунун жашоочулары. Мына, туугандар, 20 сотик жер участок сатыкка чыгып атат. Бул жердин мекен жайы Манас району, Покровкадагы Алишер көчөсү. Бул көчөнү да билбегендер бар болуш керек. Бул наркы бетте главный трасса Кемелидин Жаманкулов. Ошол Алишер көчөсүнө түшүш үчүн жанагы военкоматтан бир аз өткөндөн кийин кичинекей көчө бар, Алишер көчөгө түшө турган. Ошол көчө менен түшүп, анан ушул жака келесиздер. А бул жак бети менен болсо, сиздер жанагы медресе салынды го Покровкадагы, ошол көчөгө түшсөңүздөр, анан оң жак бетке кайрылсаңыздар, мына ушул жака да келесиздер. Демек, бул участокко эки жак менен келе турган жол бар да. Бул жерге тамдар түшүп баштады, буюрса, мына тамдар салынып баштады. Анан өзү да сонун жер, тынч жер, туугандар. Ушул тегиз жер экен, жакшы. Анан суунун башында, мына, суу постоянно бар бул жерде. Ушул арыктан суу ичет, туугандар. Узунунан экен, мына круговой чек арасы, круговой талдар болуп турат го, ушул круговой талдын ичи да бул сатыла турган жерлер. Кожоюн баасын келишим деп атат. Анан өзүңүздөр чалсаңыздар, анан баасын өзү айтат да. Ошол кызык болсо, ошо экранда турган номерге байланышкыла, баасын сиздерге, өзүңүздөргө ошол личкага айтат да. Баасы келишсе, анан алып калсаңыздар болот. Таза, готовый. Кызыл китебин чыгарып койгом өзүмдө. Документ өзүңүздө, э? Документтин баардыгы таптаза экен, туугандар, жакшы. Ошол кимдин жери, ким неме, ошол номер турат экранда, ошого эле байланышыңыздар ошол, туугандар. Талас областы, Манас району, Покровкадагы ушу Алишер көчөсү. Бул көчөнү көптөр билет негизи. А бул жака дөңгө поляга чыгып кетебиз, туугандар. Билбесеңиздер, ошол кожоюнга чалсаңыздар, анан өзү көрсөтүп берет бул жерди.